Достор, биз сиздерге Ош Жапалак автоунаа базарынан видео тартууну улантабыз. Бизден алыстабаңыздар, видеолорубузду бөлүшүп, комментарий жазып, кандай унааларды сиздерге тартып көргөзөйлү. Сөзсүз түрдө аны лайкты баса кетиңиздер. Биздин бул видеобузда биз сиздерге жалаң Мерседес унааларын, орто баадагы Мерседес унааларын тартып көргөзгөнгө аракет кылабыз. Бул Мерс унаасынын сүйүүчүлөрү аябай көп, ошондуктан биз бул видеону жалаң ушул унааны тартууга арнайлы деп чечтик. Анда эмесе, достор, бизден алыстабаңыздар. Анда эмесе, биздин алгачкы унаабыз Мерс, 1997-жылы чыгарылган, объем 2,5, механика, дизель дейт. Баасы 230 000 сом экен, ээсинен сурадык. Азыр мен сиздерге бул унаанын байланыш номерин көргөзө кетейин ээсинин. Мынакей, достор, 0706 85 37 45, 0559 04 11 83. Эгерде унаа жаккан болсо, ушул номерге байланышсаңыздар болот. Унаанын абалы менимче жакшы, ортодон жогору. Мынакей, достор, бул унаанын арткы абалы. Өзүңүздөр көрүп, баа берип, жаккан болсо ээсине байланышасыздар. Мынакей, достор, биз сиздерге Мерседес унааларын тартканды улантабыз. Биздин кезектеги унаабыз, баасын ээсинен сурадык, 220 000 сом дейт. Азыр биз сиздерге унаа тууралуу маалыматты жана ээсинин байланыш номерин көргөзө кетебиз. 1996-жылы чыгарылган, объем 2,8 дейт, автомат. Ээсинин байланыш номери 0708 93 21 38. Мынакей, достор, мынаны көрсөңүздөр болот. Абал жакшы эле абалдагыдай көрүнөт. Азыр мунун салонун дагы сиздерге көргөзүп коебуз. Мынакей, достор, унаанын пробеги 208 654. Автомат коробка. Унаанын ички абал көрүнүшү деле жакшы экен. Арткы салонунан дагы көргөзүп коелу. Мынакей, достор, бул унаанын арткы абалы. Эгерде унаа жаккан болсо, төмөндө айтылган байланыш номерине байланышсаңыздар болот. Баасы 220 000 сом. Дагы эскертүү иретинде айта кетейин, бизден комментарийде баасын айт, баасын айт деген комментарийлер көбүрөөк болду. Ошого баасын көбүрөөк кайталап атам. 220 000 сом. Мынакей, достор, биздин кийинки унаабыз Мерс S класс 180 дейт. 1999-жылы чыгарылган, объем 1,8. Ээси ценасын 320 000 сом дейт. Азыр биз сиздерге ээсинин байланыш номерин жана унаа тууралуу маалымат жазылган баракчаны көргөзөбүз. Жакыныраактан көргөзүп коеюн. Номери менин оюмча жакшы эле көрүндү окшойт. Баасы 320 000 сом. Бул унаанын арткы абалы механика экен, достор. Жаккан болсо, төмөндө айтылган номерлерге байланышасыздар. Мынакей, достор, биз сиздерге Ош Жапалак автоунаа базарынан унаа бааларын тартып көргөзүүнү улантабыз. Кийинки унаабыз дагы ушул жогорудагы унаалардай эле Мерседес, 1999-жылы чыгарылган, объем 2,8 дейт, бензин плюс газ дагы бар экен, автомат коробка. Баасы ээси 380 000 сом дейт. Азыр биз сиздерге ээсинин байланыш номерин көргөзөбүз. Унаа жүрүп турат экен, достор. Эгерде баягы унааны жакшы түшүнүп, мен үнүнөн билем дегендер болсо, өзүңүздөр текшере алсаңыздар болот. Ээсинин байланыш номери жакшы эле көрүндү окшойт. Азыр мен сиздерге ички салонун дагы көргөзө кетейин. Мынакей, достор, автомат, бензин плюс газ экен бул унаа, Мерседес. Пробеги 406 765 дейт. Баасы 380 000 сом дейт ээси. Бул унаанын арткы абалы. Мынакей, достор, шиналарын дагы көрсөңүздөр болот. Достор, мен видео тартуу учурунда кээ бир унаалардын ички салонун көргөзүп атам, а кээ биринин көргөзгөнүн унутуп калып атам. Мындан кийин ички салондорун кошо көргөзүп тартканга аракет кылам. Бул унаанын баасы 380 000 сом. Жаккан болсо, байланышасыздар. Мынакей, достор, биздин кийинки Мерседес унаабыз 1989-жылы чыгарылган. Ээси баасын 230 000 сом дейт. Азыр ээсинин байланыш номерин жакындатып көргөзөбүз. Объем 2.5 экен. 230 000 сом. 0550 87 70 07. Мынакей, достор, мынаны видеону үзбөстөн тартып көргөзүп атам сиздерге. Ички салондагы ачып көргөзүп коеюн. Пробеги канча экен? 440, 464. 464 000 пробег. Мынакей, достор, жаккан болсо, төмөндөгү номерге байланышасыздар. Мынакей, достор, биздин сиздерге кийинки көрсөтө турган унаабыз Mercedes S класс. Бул байкебиз маалымат баракчасын жазбаптыр, бирок баасын 270 000 сом деди. Азыр адашпасам, азыр дагы баштан сурап бергенге аракет кылам. Көрсөңүздөр болот. Мынанын ички салонун дагы көргөзө кетейин. Пробеги канча? 297. 297 000. Баасын канча дедиңиз эле? 270 000. 270 000 сом. Телефон номериңизди айта кетесизби? Эгер жаккандар болсо, чалып байланышат. 58 000 34. 0558 34. 24 06. 24 06 дейт. 558 менен 34 24 06. Мынакей, достор, жаккан болсо, байланышасыздар. Баасы 270 000 сом экен. Номерин айта кеттим төмөндө, достор. Жаккан болсо, байланышыңыздар. Мынакей, достор, биз сиздерге Мерс унаасын тартууну улантабыз. Бул биздин кезектеги унаабыз. 1994-жылы чыгарылган. Япошка дейт. Кожаный салон, электропакет полный. Кожаный салон, электронный пакет. Унаа сизден баке? Баасы 350 000 сом экен, а? Кеми бар. Кеми бар дейт. 350 000 сом кеми бар экен. Номериңиз канча? Номериңиз? 0556. 0556. 0992 86. 0992 86. 0992 86. Канча менен? 0556. 0556 менен. Мынакей, достор, эгерде унаа жаккан болсо, байланышасыздар. Азыр мен сиздерге унаанын ички салонун дагы көргөзө кетем. Пробеги канча? Болду. Мынакей, достор, бул унаанын ички салону. Күрүш жакшы. Пробегин көрсөтүп коеюн. Кожаный салон экен. Японияга чыккан. Пробеги 262 932. 350 000 сом кеми бар деп атат, достор. Эгерде унаа жаккан болсо, төмөндө мен ээсинен номерин сурап сиздерге айта кеттим. Байланышсаңыздар болот. Мынакей, достор, бул видеодо биз сиздерге Мерседес үлгүсүндөгү автоунааларды тартып көргөзгөнгө аракет кылдык. Мурдагы чыгарылышта биз кээ бирки унаа бааларын айтпай кетиппиз, жаңыдан тартып баштаганыбызга байланыштуу. Бул чыгарылышта биз баардык унаалардын бааларын жана телефон номерин айттык деп ойлойм. Жаккан болсо, видеого лайк басып, комментарий жазып, дагы кандай унааларды сиздерге тартып көргөзөйлү, бизге жазба кетиңиздер. Эгер жаңыдан бизди көрүп жаткан болсоңуздар, биз сиздерге унаа тартууну улантабыз жана бул видеону жыйынтыктайбыз. Биз менен бирге болуңуздар.